Ош шаарынын жол кайгылуучулары менен биргелешип жүргүзгөн рейдтин башталышы түн ичинде мас абалда унаа башкаргандар жана тартипке баш ийбеген бейбаш айдоочуларга багытталды. Алгач бул темир тулпар башка унаалардын кыймылына тоскоолдук жаратып айдап келатып токтотулду. Инспектордун токто деген буйругуна баш ийбей качуу аракетин өттү. Бирок алыс узабай мынтип кармалып калганын өзү да байкабай калды. Эгерде майы кызматкерлери жок болсо, карама-каршы багыты жок бир багыттагы жолдон туш келди унаалар өтө берет экен. Инспекторлор бул көчөгө чыгаар замат эки унаа карама-каршы багытта келатып токтотулду. Биринчиси мыйзамга баш ийип токтоп берсе, экинчиси майы кызматкерлерди көрөөрү менен жаа бою качып жөнөдү. Бирок канчалык аракет кылганы менен мынтип тар көчөлөрдөн кармалып калды. Унаасы айып короого токтотулуп, айдоочусуна айып пул салынды. Кимдер алып коюшту? Билек Мурза, айдоочу. Мына машинаңызды ачыкча. Аркаңкы номериңиз машинада барбы жокпу? Каякта калганын билбейсиз. Жок эми кимде экенин да билбейсиз да, туурабы? Же билесизби? Билем. Кимде? Жок, азыр данма мен жок, а? Немеде жок, багажда жокпу? Багажда жок, багажда жок. Азыраак токтоңуз. Жети орундуу унаа цветофордун белгилеринде баш ийбей кызыл чыракта өтүп кеткени байкалгандыктан артынан барып токтоткон учурда унаанын документи жок болгондуктан машина ээси убактылуу айып короого жеткирилип, айдоочуга протокол толтурулду. Денсаулугуңуз жакшыбы? Документтериңиз. Цветофордун кызыл чыракта баш ийбей кетип калдыңызбы? 6-2. Алыңыз. Үйдө калып калганда документиңиз, а? Жок, мына жерде калып калды. Жок, ошо ошекти кайерде калып калса да бул жерге жазып коюңуз. Карасуу району боюнча региондор башкарманын башкы инспектору экен. Бияка отуруң, бияка. Бияка, бияка. Шаардын четинде майы кызматкерлери тарабынан токтотулуп, бирок унаанын айдоочусу инспекторлорго баш ийбей жатат деген чакыруу түштү. Артынан барган учурда айдоочунун спирт ичимдиги ичкени байкалгандыктан наркология борборуна анын мас же суу экенин такташ үчүн алып жөнөштү. Айдоочу өзү мамлекеттик кызматта иштээрин айтып, көмүскө кептерин боожурап кетти. Спирттик ичимдик мында калып эле башка заттарды да колдонуп жүргөнүн ачыктап берди. Жетексизби бир жерде? Мен главный инспектормун. Болсо Билгенин насадан чеккенбиз эми чеги бул. Биз жада иштеп жүргөндө эми 100 грамм канчалык болбойт да? Эми үйгө турушуп кар. А? Кара алмага келип чыктыр да. Жашы жүрөсө жашап чыксын да. Мен эскересиң да. Жаштыкты эскерет. Жок, эртең биз силер деле пенсияга чыгасыңар, жок ошондо. Жашап берим. Эркинбай ака. Наркология айдоочунун спирт ичимдигин ичкенин тастыктагандан соң унаасы айып короого токтотулду. Айтсак, бул жаран Карасуу районунун Экотек инспекция бөлүмүнүн башкаруу кызматынын инспектору экени аныкталды. Майы кызматкерлерине кызматтык күбөлүгүн көрсөткөнү менен анысы бул ирет жардам бере алган жок. Мыйзам чегинде гана чаралар көрүлдү. Топо сүйүп тиоп кире. Жок, кирериңиз, сигарет чекериңиз, кирер.
Ак түстөгү BMW үлгүсүндөгү унаа Масабалда жолдо башка айдоочуларга тоскоолдук жаратып, катуу ылдамдыкта баратат деген чакыруу түштү. Көрүнүп тургандай ролду башкарып бараткан мырза бутунда араң турат. Унаасы айып короого жеткирилип, айдоочу болсо наркология борборуна жолдом алды. İçken içpegendigi tastıkталгандан соң унаасын өз колу менен короого тапшырып, анан жолун улантты. Жүрүңүз оно машинадагылардан тартып коюңдар. Отурам, Рузбай. Чыгам ушан. Аман акын дейсен. Оо, машинадан тартып. Э. Э, берке. Таны ал о мен аке. Мала. Түнкү саат 12'den өткөндөн кийин айдоочулардын көпчүлүгү шаар чети менен айланып калат экен. Көрсө эс алуучу жайлардан тарашып, унаада шаар кыдыроону сүйгөндөр экен. Тик автоунаасын башкарган айдоочулар да инспекторлорго баш ийбей шаар ичинде бир топ убакыт качып жүрүшкөн. Акыры минтип шаардын четиндеги айылдан кармалды. Кармалган учурда да айдоочу жөө качып кетүү аракетин көрүп, анысы натыйжа бербегендиктен майы кызматкерлерине кол көтөрүүгө чейин барышкан. Кошумча экипаж чакырылып, унаасы эвакуатордун жардам менен айып короого жеткирилди. Я правоңыз какта, мына мен караңызчы. Вот, барагынан отургун. Оёгун кысын яптым. Чек. Рузбай, чек. Барагынан. Рузбай, секин. Барагынан булар отуруп алып чыгып умасасыз неодо? Алып отур. Эвакуатор чакырып, ошондон алып кете берсин. Буну замат эле кармадыңбы? Адам качкан аракет кылды да? Баш кийим дал эле коёң. Iz uçuğu salgan айдоочу болсо, наркология борборуна жеткирилип, мас же суу экени такталды. Фамилияңызды айтып койсоңуз. Унас неман текшерели, адбиши текшерели. Жок, ошо фамилияңыз керек да текшериш үчүн. Фамилияңызды. Исаков. Ким? Исаков. Тошун айтыңыз, эртең кыйналып каласыз. Андан соң унаасын айып короого өткөрүп берүү үчүн бул жерге келип керектүү документтерге кол койду. Буга чейин мындай өнөрүн жашырып олтурган жигит оболонтуп ырдап берди. Албетте эч ким бул кылгын түшүнгөн жок. Ошентип баарын кыйратхансып ырдаган бойдон жөө кетти. Ой алам жат алам. Жаргахым жетмес мү? Ведалаш жетмес мү? Sen gelin yavrum öldü. Çep. Ош шаарынын Манас Ата кичи районундагы жол чыракта бул түнү бир канча айдоочу мамлекеттин казынасына өз капчыктарынан айып пул төлөштү. Бул айдоочулардын кай бири айдоочулук көлүктөрү жок болсо, калганы дагы бир себептер менен айыпка жыгылып жатышты. 235 час 5 керек уруз ашчадан жүктөп алсыз. Салам алейкум. Абдурасул Мырза, мына жакта 5 адам келип, сизде 6 адам өзүңүз менен. Кудай кааласа. Жүрүңүз. Бул жигиттер да жол эрежесин бузгандыгы үчүн токтотулган эле. Бирок айып пул төлөөдөн ушунчалык корктубу же каштыбы? Айтор керектүү документтерге 2 сааттай ойлонолтуруп араң кол койду. Бул убакыт аралыгында айдоочунун жүргүнчүлөрү да ортого түшүп, кыйла айыптан кутулуп кетүү аракетин көрүштү. Бирок майнап чыккан жок. Бирок бул 2000 мек, э? Bunu kilit ha. Reyt olsun. Evet. Ya oldu ya takmaydın çıktı bu. Ya o telefon ulan sonra sen gireceksin. Bak hasta. Ne yapacaksın? Al motor al. Al motor al. Hızı çok hızlı tartıyor. Oy. Ya vuratam. Ayılma.
Булунаны башкарып бараткан жигиттер токтотулган учурда унаанын ичи спирттик ичимдиги жыттанып кеткен. Айдоосун медициналык текшерүүдөн өткөрүү керектиги айтылганда, мынтип каршылык көрсөтүп туруп алышты. Камера тартылса, значит, ремень тагы мыйзамды сактаң. Албетте формачандарга алы жетпеген соң унаасы айып короого токтотулуп, айдоочу мырза биз менен чогуу наркология борборуна барды. Текшерүүнүн жыйынтыгы чыккандан соң айдоочулук күбөлүк алынып, унаанын кожоюну андан ары жолун улантты. Достор, шерин учурда айдоочунун мозунан спирт ичимдиги жети келген наркология бөлүмү аркылуу автоунаа кайып төрөт короосун токтотулду деп жазылды. Бул жерге таанышканыңыз үчүн ыржы болот. Ошол жерге болот, бургейге. Бул жерге. Каяктан кайып бараткансыз? 677, ошол жерде токтоңуз. Toyota Avensis үлгүсүндөгү унааны жол эрежесин бузгандыгы үчүн майы кызматкерлери аны артынан аңдып барып токтотушту. Айдоочуга административдик протокол толтурулуп, жолго салынды. Мындай майда барат жол эрежелерин бузган айдоочуларды көзгө илбегенибиз менен буларга да өз учурунда мыйзам чегинде чаралар көрүлсө, мамлекеттин капчыгын кампайтып турмак. Техпаспортуңуз кайда? Техпаспортуңуз. Техпаспортун бирөө мен биле алдырып салганыңыз керек. Айда техпаспорту жок, айда ойлой койбойсуңбу? Мен билген жокмун да. Айдоочу көлөңүз барбы? Бул айым унаасынын документтерин унутуп калгандыктан темир тулпары убактылуу айып короого киргизилип турмай болду. Айдоочу айым инспектордун бардык талаптарына баш ийип, эч кандай каршылыгы жок. Алар менен чогуу барып унаасын өткөрүп берди. Чим берем, эвакуатор менен алып кетебиз. Я. Эвакуатор менен алып кетебиз. Эвакуатор чакырам да. Алда чакырыңыз. Шер туруп туруңуз а? Эвакуатор келдим дечи. Бул унаа болсо, мүмкүн эмес жерден бурулуп кеткендиги үчүн инспекторлор токтотуп, мыйзам чегинде чара көрүштү. Айдоочусу алгач унаасынын ачкычын бербейин деп таарынгансыды. Акыры майычилердин тартибине макул болушуп, унаасы айып короого бет алды. Анткени ролдогу адамдын айдоочулук күбөлүгү болгон эмес. Ам бар эке. Эмнеке? Мен нарушение менен, мен нарушение менен согласен. Мына жерге жазасыз. Ошол мен каршымын булардын жазганына. Ии, правомый да калып калган деп жазбыз. Оо! Правомуз да калып калганбы? Мен каршымын деп ойлоп. Бул правоңуздун калып калганда жазбаңыз, үйдө калып калды деп. Сиз азыр без прав, сиз биринчи нарушенияны выявлять эттиңиз. Мен выявлять эттим да. Нарушенияны кайсыга койдуңуз? Ошону мен сурап атам. Мен нарушениясы без правоңузду да койдум. Без правомду койдуңуз? Сиз мына жерде айтып бериңиз, мен биринчиден сиздин 32 угул камерага тарткандан жакшы. Мен до конца камеранын алдында сүйлөшөм. Сиз 32. Сизге дагы айтып коёюн. Сиз карама-каршылыкка салып келдиңиз бир багыттуу жолго. Yo,
машинасын.